Тамашоу Продакшн тартуулайт. Москва шаары. 4-май, 17:00. Дворец культуры «Рут». Тамашоу Москва филиалынын жарым чейрек финалы. МСК, Ак Калпак, Москва, Браво, Дворники, Жаш күч, Оштуктар, Келечек, Жигиттер, Элдин балдары, МТВ, Не москвичи, Стервелле, Максимум, Баката KG, KG Микс, Нокен Сити, Фемида, Баткен, Союз, Айкөл, Квартиранттар, Достор, Кигаз, Красавчиктер, 220 вольт. Ардактуу коноктор: Самат Эркинбеков, Кубаныч Курманбеков, алып баруучу Эрмек Нурбаев. Байланыш телефондор: +7 915 371 78 23, +7 999 961 72 44. Меня зовут Адилет. Я менеджер агентства недвижимости «Мэрим». Мечтаете о своем жилье? Не знаете, с какой стороны подступиться? Дадут ли ипотеку гражданам Кыргызстана? Какого застройщика выбрать? Какие документы собрать? Какой банк выбрать? Неприступная стена вопросов. Наше агентство недвижимости «Мэрим» решает ваши вопросы быстро и аккуратно. Сделаем все за вас. Подготовим документы, подберем жилье у проверенных застройщиков, подадим заявки в 20 банков Москвы, сопроводим сделку. Телефоны для справок: +7 968 797 21 84, +7 915 395 09 45, +7 995 509 27 27. Автокараоке долбоору, достор. Москва шаары. Бизде конокто, каныкей. Эмне себептен бактылуу күн бузулат? Туталанам, туталанам, көзүмдөн жаш сызылат. Браво! Бакыт кушу, бакыт кушу учуп кетти колумдан, ала кетти, ала кетти сүйүү отун кокустан. Жүрөксүз да, жүрөксүз да, өткөн күндү эстесем, таттуу күндү, таттуу күндү кетип койду эсимден. Эстен күтөм, эстен күтөм сүйүүмдү мен алыстан, бирок сүйүү менден качан алыстан, алыстан. Ойлономун, ойлономун, өткөн күндү элестетип, өкүнөмүн, өкүнөмүн, тагдырыма башымды ийип, бар бакытты учурупмун колумдан. Махаббаттын көрүшкөнү кайрылбайт жолундан. Жүрөксүз да, жүрөксүз да, өткөн күндү эстесем, таттуу күндү, таттуу күндү кетип койду эсимден. Эстен күтөм, эстен күтөм сүйүүмдү мен алыстан, бирок сүйүү менден качан алыстан, алыстан. Браво! Кол чабуулар. Мен азыр кантип учурашсам, саламатсызбы деп учурашсамбы же салам алейкум деп учурашсамбы? Ассалам алейкум. Кандай, Ислам, жакшыбы? Ассалам алейкум. Жакшы. Урматтуу туугандар, Ислам, кол чабуулар. Мен абдан кубанычтамын, Ислам, сени көргөнүмө автокараоке долбоорунда. Балким, элдер алмаштырып алат, Ислам же Каныкей деп. Эмне болуп кетти, Ислам, эмне болуп Каныкей деп турап калдың? Билбейм, мен ушу окуп жүргөн кезден баштап эле муну Каныкейдин ырларын окуп жүрчүмүн. Анан жетинчи классымда окшоштурам деп, бири бирин каралар деп, бирин окшоштурам деп эле, анан өзүм окшоштуруп кеттим. Ошол мектепте окуп жүргөндө эле ырдап. Каралар деп. Каралар көп беле мектепте? Кана, караларды бир эки строчка. Жаралар көп, жаргычтар көп, жериңде сыздаган. Жаралар көп, жаргычтар көп, айымсыз армандар көп. Анан мектепте ырдап жүрдүк караларга. Тиги эмне, кандай эле мектепте классташтарыңдын? Классташтарым реакциялары жакшы эле болчу, колдошчу баары. Меникиндейби? Жок, биринчи көргөндө алар да шок болушуп, баягы элдерчи ушунча, андан кийин көнүп калгандан кийин кечке ырдап жанында жүрө бергенде: «Э, болдучу, Ислам», — деп калышат. Ооба, Ислам, а мен калп айтпайм, бир видео жүргөн интернетте. Бала кезде тартылган, сен үйдө эле жер төшөктүн фонунда. Ооба. Каргалар кайрананга куш. Эмне, качан тартылды эле бул? Бул ошол Кайсы жылы? 2012 или 2013 жылдары тартылган видео. 6-7 жыл болуп калыптыр. Одноклассниктер сбору отуруп эле, анан тартканбыз. Сен каяктан болосуң өзүң, айтып берчи. Өзүм мен ошол Ысык Көл областуна караштуу Тоң районунун Карл Маркс айылынан болом. Классташтар тартты, интернетке чыкты? Интернетке өзүм деле чыгарбайын дегем, просто чыгарылып кетиптир. Анан ошол башталды, комментарийлер жазат экен, анан өзүм Жаза дагы башташтыбы сага? Жаза башташты, комментарийлерди жаза башташты, жаман комментарийлер жазып, негативный. Жаманбы? Жаман болдум, анан көнүп кеттим, бирок азыркы учурда комментарийлерге эч башым оорутпайм. Школа маникюра Наргизы Жумагуловой объявляет набор в новую группу. Гарантировано высокое качество обучения, которое позволит вам начать работать мастером сразу после окончания курсов. Учебный центр предоставляет все расходные материалы на время обучения. Огромное внимание к практической составляющей обучения. Каждый курс на 80% состоит из практики. Идеальное соотношение цены и качества обучения. Возможность трудоустройства. По окончании выдается сертификат. +7 985 349 89 58. Акча чыгып. Караңгы түндө калганыңда, Эй! караңгылап адашканыңда, кара короз кыйкырганга чейин карам болуп турсам сонунда. Кыйк короза кыйкырганга чейин, кыйк короза кыйкырганга чейин мен сүйөмүн деле, сени сүйбөйсүң, дадагаңа болуп эле кетейин. Мен сүйөмүн деле, сени сүйбөйсүң да, о да, о, дадагаңа болуп эле кетейин. Хоп, хоп. Бийлеш керек да бул жерде. Биле, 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 биле. Суу көтөрүп чакаларыңа бейкапара келатканыңда, ала дөбө тап деп чочутканда, апаптаба турсам эле сонунда. Апапапапапапапаптайын, апапапапапапаптайын, мен сүйөмүн деле, сени сүйбөйсүң, аппак таңың болуп эле атайын. Мен сүйөмүн деле, сени сүйбөйсүң да, о да, о, дадагаңа болуп эле кетейин. Кандай? Жакшы, өзүңүз кандайсыз? Бизде конокто Жамгыр аттуу мырза, өзгөчө аты бар экен. Жамгыр мырза, кандай иштер? Жакшы болуп атат. Менин атым Мөндүр. Менин атым Жамгыр. Жамгыр, каяктан болосуң? Мен Жалал Абад облусуна караштуу Токтогул районунун Толук деген айылында төрөлгөнмүн. Токтогулдансың? Токтогул. Кайсы эме айыл? Толук деген айыл. Толук, жакшы. Эми эмне үчүн Жамгыр? Жамгыр жатып эле? Биздин айылга жабай аткан да, жамгыр жабай жатып, айылда элдердин баары чогулуп, түлөө кылышып. Мурунбу? Илгери, мен төрөлөрдө. Анан түлөө кылган убакта мен апам толготуп калган экен да, ошол убакта төрөлүп калып, анан жамгыр жааган экен. Жакшы. Ошонун айынан менин атым Жамгырбек деп. Жамгырбек. Кайсы жыл эле бул? 1995-жылы 19-апрелде. 19-апрель, жакшы. Бүгүн канчасы апрель? Бүгүн 16-сы. 3 күн 3 күндөн кийин калат. Туулган күнүм, кудай буюрса. Менден подарок анда эфирдин аягында. Буюрса. Жакшы, Жамгырбек. Анан өзүңө ат кандай өзгөчөлүктөр бар экен ушундай Жамгыр? Мен биринчи жолу Жамгыр деген атты угуп атам. Көбү таң калат укканда. «Атың ким?» — дейт. «Жамгыр» десем, «Э?» — деп кайра сурайт. «Жамгыр» дейм. «Биринчи жолу угуп атабыз», — деп таң калышат. Дос балдар Жамгыр, Мөндүр деп эркелетип коюшат. Өзүм бул жакта альпинист болуп иштейм. Альпинист. Этажкаларды астына алып иштейбиз. Жанакы эмени тазалап сыртын, э? Айнектерин жууп. Сонун. Ошолорду Коркпой элеби? жумуш кылабыз. Канча Жаңы канча чыгып этаждар атканда бар? Бир аябай деле көп этажга чейин чыга элекмин, бир беш этаж, 10 этажга чейин чыгып атам пока азырынча. Жаңы үйрөнүп атам да. Страховка жок эле, э, мындай? Страховка менен антесе болбойт. Опмай, опмай, мыналарың кайде? Сахнадан шаң кетти, ырлардан маани кетти. Биздердин кечиргиле, жүрөктөр кете берди. Классташтар, бийле, көңүлдүү бийле. Өзүңөрдү кармап, нормальный общий бийле. Чип чип чип, чип чип чип, Магдалена кайда? Жерге жигит асманга карап жылдыз санайма? Yeah. Ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Кандай, Абдулла? Жакшы, рахмат, өзүңүз кандайсыз? Толук атың? Толук атым Абдулла. Абдулла, э? Да. Фамилияң? Калмуратов. Калмуратов. Каяктан болосуң, Абдулла? Жалал Абад областынын Ноокен районунун Бүргөндү деген айылында төрөлгөм. Кайсы көчө? Ак Бата деген. Номер? Номери 74 деп коет. Достор, Абдулла деген жигит менен таанышып алгыла. Бир гана автокараоке эмес, кудай буюрса, Тамашоо Москва филиалында дагы эң активдүү биздин жигитибиз, сонун жигит, Браво курама командасынын негиздөөчүсү, капитаны Абдулла. Дароо эле биз баягы Тамашоо Москвада ачылат дегенде, Абдулла өзүнүн активдүүлүгүн көргөзүп, чындыгында эле активист экен, сонун бала экен. Буюрса, командасы дагы жакшы ийгилик жаратып келет. Абдулла биякта модельный агентствону иштетем дейт Москвада. Ошондой жумуш кылабыз. Абай деген жигит экөө. Абай деген. Кимиси директор, кимиси завуч иштешет. Абай директор кылып койгом. А, директор, э? Кийин иштин баарын ошо кылат. Ал иштебей туруп. Жакшы, Абдулла, айтып берчи, үй бүлөң жөнүндө айтып бер. Үй бүлөм боюнча беш бир тууганбыз. Эң улуу сенсиң? Эң улуусу балдардан. Эки уул, үч кызбыз. Москвага келгениме 2015-жылы 18-октябрда келгем. Эмне иш кыласың, эмне иш кыласың? Мен доставкада келгенден бери курьер болуп иштейм. Тамакташым русский ресторан Муму деген ресторанда тамакташым. Келечекте кандай пландар? Келечекте ошол, келечекте мыкты инсан болуу, эл, ата энем сыймыктанган, эл сыймыктанган бир жаштардан, кыргыздын нукура жигиттеринен болгум келет. Жан дүйнөм сыздап сагынды, суу болуп сага агылды. Кечиргин мени, кечиргин бир жолу, жаным жаңылды. Жүрөктө менин арманым күч алат, тилек дарманым, сезимди отко күйгүзүп. Сыздады жүрөгүм, сыздады, элесиң жардам кылбады. Көргөнгө сени зар болуп, жан дүйнөм жашын тыйбады. Жүрөктө менин арманым, күч алат тилек дарманым. Сезимди отко күйгүзүп, жалынга мени салбагын. Жүрөктө менин арманым, күч алат тилек дарманым. Сезимди отко күйгүзүп, жалынга мени салбагын, эй! Өчүрдүңбү? Кандай, Ильяс? Ассалому алейкум, жаштар. Алейкум ассалам. Жакшыбы иштер? Кудайга шүгүр, баары жакшы. Өзүңүздөрдө? Жакшы. Келиңиздер Москвага. Өзүң кандай, сүйлө. Кудайга шүгүр, жакшы баары. Эмне жаңылык? Жумуштар болуп атат. Жаңылыктар өтө чоң. Кудай буюрса, алдагы тамашоо, ошол тамашоого катышканбыз Оштуктар курама командасынын атынан. Оштуктар командасы. Оштуктар курама командасы. Жакшы. Ошонун курамында биз да барбыз, буюрса. Ооба, достор, Ильяс мынакей тамашоодо ойнойт бизде Москва филиалында. Мен кайсы команда экенин мындай так эми адашып айта алмакмын, балким мынакей Оштуктар курама командасы экен. Оштон болосуң? Оштон боломун. Каеринен, Оштон? Ноокат деген жеринен, Ноокаттын Көк Жар деген айыл округунан. Сен могу автокараоке жана Инстаграмдан катыштың? Конкурска. Инстаграм аркылуу. Кандай болду мындай? Өтсөм керек деп негизи ишенич бар эле. Өтөм депчи. Негизи такси болуп иштейм да, водитель. Ошол жана сизден СМС келгенин көрүп калдым да, жана адрести алып кетип ататтым эле бир клиентти, ошол жетпейм деген жана ответ берип коюшкачы. Ушул башкача кубаныч болду, ушундай бир эригүү жана ушундай бир сүйүнүч. Всё. Кеттик, талкала. Назигим, айдай кызым, жалгызым, дарманымсың, жараткан берген ырымсың. Бой жетип калдың эми, бакытың издеп келди, узатам сени, кымбатым. Кайнатаң медер туткан келин болсо дагасы, коломто отун тутанткан. Кайненең үмүт кылган келин болсо дагасы, каадасын сактап бек туткан. Татынакай келинчек, ата энеңе эркелеп жүргөн күнү калды эсте сакталып. Татынакай келинчек, барган жерге бакыт сеп, ажарыңа турсун баары суктанып. Ана, бийлеп койчу. Эки колду көтөрүп алып кетейин. Жакшыртып турбайбы? Рахмат. Кайнатаң медер туткан келин болсо дагасы, коломто отун тутанткан. Кайненең үмүт кылган келин болсо дагасы, каадасын сактап бек туткан. Татынакай келинчек, ата энеңе эркелеп жүргөн күнү калды эсте сакталып. Татынакай келинчек, барган жерге бакыт сеп, ажарыңа турсун баары суктанып. Жерден кол чаап туруш керек, э? Кол чаап тур, эй, мен кол чапсам, азыр оңго кайрып кайрып. Сей деп кыйкырып, кыйкырып коюп. А эмнеге сей? Негизи ушундай кыйкырат экен да, голос ачыш үчүн, голосду ачыш үчүн. Анда кыйкырба көп. Кандай дейсиң? Кандай? Сей деген. Сей депти. Всё, всё, всё. Жакшы болду, үйрөтүп койдуң. Сей! Татынакай келинчек, ата энеңе эркелеп жүргөн күнү калды эсте сакталып. Татынакай келинчек, барган жерге бакыт сеп, ажарыңа турсун баары суктанып. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Атың ким? Атым Нургазы. Нургазы. Достор, Нургазы инибиз бизде конокто, Авто Караоке долбоорундан. Урматтуу ырчылар, эгерде үнүңөр бир жакшы чыкпай жатса, Нургазыдан жакшы бир кеңеш бар: «Сый» деп, «сый» деп бакырсаңар. Привычка да, привычка. Нургазы, каяктансың? Мен Жалал Абад облусунан болом. Жалал Абад облусунан болом. Тагыраак? 1994. Жалал Абад облусунун каеринен? Сузак районунун Таран Базар деген айылынан болом. Көчө? Көчө Апышев. Апышев көчөсү канча? 107, номер 107. Если что, үйгө өткүлө деп коеюн. Келинчегиң барбы? Келинчегим жок азырынча койдук. Жаман ойлонуп айттың го. Ооба, буга чейин болгонбу дебейсизби? Келинчегим деп туруп, эстеп туруп, ойлонуп туруп, жок деп. Так, жакшы. Келинчек жөнүндө ырдап калыптырсың да биринчи. Келинчек жөнүндө, ооба, ушу болоюн деп атса керек да. Канчага чыктың? Ушундай окшойт, 25ке кетип атам. Жакшы, 25 жакшы возраст. Мен 25 жашымда өзүм үйлөнгөм. Аябай мындай үйлөнгөнгө уже каалоо туулуп, чынында эле өсүп калдымбы же эмне, бышып калдымбы, ушу кудайга шүгүр. Ошон үчүн 25те үйлөнсөң, бул жаман эмес. Эмне иш кыласың биякта? Канча жыл болду биякта жүргөнүңө? Бул жакта жүргөнүмө 2 жыл болду, 2 жыл. Мен рынокто иштейм, базарда. Базарда. Продавец болуп. Келинчек сатасың? Стройматериал сатабыз. Татынакай келинчек, бери, брат, татынакай. 1xBet букмекер конторасы. 1xBet приложениясын көчүрүү үчүн видеонун астындагы шилтемени бас. Ылдый түшүп, «Мобильное приложение» дегенди басасыз. Бул приложенияны Android жана iOS дүкөнүнөн көчүрсөңүз болот. Жүктөгөндөн кийин эң жөнөкөй регистрацияны тандайсыз. Биздин өлкө Кыргызстанды тандайбыз жана кыргыз валютасын. Логин жана паролду сактап, приложенияга киребиз. Акчаны толтуруш үчүн «Пополнить счет» бөлүкчөсүнө киресиз. Ошондой эле уткан акчаңызды чыгарып алсаңыз болот. 1xBet менен ойлонбой туруп ставка кой. Кененирээк маалымат көрсөтүлгөн номер боюнча. 1xBet, ишенимдүү букмекер. Видеонун астындагы шилтемени бас. Достор, бизде конокто Ислам мырза Каныкейдин үнү менен сүйлөйт. Туура түшүнгүлө, анан жаман комментарийди токтоткула. Так, бизде конокто Ислам. Ислам, Москвада эмне кылып жүрөсүз? Канча жыл болду Москвада жүргөнүңүзгө? 4 жыл болуп калды дейм. Аябагандай жакшы. Азыркы учурда ушул Москвада иштеп жүргөн кезим. Баардыгыңыздарга салам жолдойм, кыргызстандыктарга жана ошондой эле Москвадагы мекендештерге. Так, хорошо. Ислам Каныкей, Ислам Каныкеевич, жок, Каныкей Исламович. Каныбек деп койгула. Каныбек да. Азаматсың, Ислам, азаматсың. Мен көрүп, чындыгында мен могу жанагы сен классташтар менен тартылган видео мен да көргөм. Билбейм, эмне болуп телефондон келип калган, көрүп каткырып, мага аябай эми азаматтык коом да, точно окшош тургансың. Анан бир мүмкүнчүлүк болсо, бир таап туруп, интернет аркылуу сени автокараокеге чакырып койсокпу деген ой бар болчу. Анан карабайсыңбы, кудайдын буйругу, Москвадан экөөбүз көрүшүп калдык да. Сен жанагы эмеден, Инстаграмдан видеоңду чыгарганда эле көрдүм да, анан сразу ошол бала окшойт деп койгом, көрүп күлүпчү, анан чындыгында. Билет элең жүрөк тойласа, кымыздыктай болуп куурадым. Байкамаксан болосуң неге, карап койчу сенден сурарым. Сөзгө сөздү араң уладым, о Жами, сага арнап төрт сап курадым. Ой, Жами, угуп койчу махабат ырды, сен үчүн деп ырдап турамын. Даңгыр жолдон араба айдап, ой, Жами, жүрөк козгоп ырдап берейин. Ой, Жами, Саманчынын жолун көрсөтүп, ой, Жами, Даниярың болоюн сенин, болоюн сенин. Жамиля! Тамашоо Москва филиалы ачылат дегенде уже биз командалар топтоло баштадык да. Мен ошондо жанагы немеде иштейт элем, грузчик болуп чындыгындачы. Ошол грузчиктен жооп бербей койгон, ошол жумуштан чыгып кеткем да, ошол катышам депчи. Анан кийин азыр ушул таксиге кирип, азыр эми убакыт кенен болот, ушу таксиде даярдансам эле ошондой санаа болот да. Кудайдын буйругу го. Эми мен баягы кээ бир командаларга айтып калам эме депчи, Тамашоо менен жумуштун ортосунда эме болуп калса, жумушту эле тандагыла депчи. Бул чын жүрөктөн айткан сөзүм, анткени көбүңөр эми шарт ар кандай да, ар бир адамдын шарты ар кандай. Анан эми бул жерден ооба, Тамашоо эми бул жакшы, буга деле бир убакыт керек, мээнет керек. Ошонун негизинде гана бала өсөт, чоңоет, бир жетишкендикке жетет. Буга кичине бир мындай убакыт жагынан сабырдуулук керек да. А эгерде иш менен тандаш керек болсо, анда мен ойлойм, балким, эгер шартка карап, ишти биринчи орунга коюп, анткени эми артыңарда ата энеңер бар, бир тууган бар, тиги бар, көйгөй көп да ошол. Анан эгерде бирок туура бөлүштүрсө убакытты, албетте, баардыгына жетишсе болот. Достор, биз ак жолду жана эмеде, бизде автокөлүк тартылганда жылдыз келет го, ошонун жылдыз менен ырдайм деп инстаграмдан конкурс жарыялап, анан ак жолдо келди, сен менен ырдай депчи. Да. Сен жылдыз мененчи. Так, атың Ак жол, э? Ак жол, анда эмесе эме, бир чыгарманы экөөңөр чогуу ырдап бергиле. Кабилет калдык кезигип, караштык каректешип, көдөндөн жүрөк жазылды, күткөндөй 40 жыл эзилип. Эх, сулууда кандай кебиң бар, Теңирим ай кошкон теңим бар, капыстан калдык кезигип. Эх, сулуура кандай кегиң бар, томогум сырып учалбайм, коргойдой уям бузалбайм, эми сен эмне дегиң бар? Соккондой болуп кагылды, чагылган тийбей чагылды, созулуп барып үзүлгөн зоодогу күндөй жабырып. Эх, сулууда кандай кебиң бар, Теңирим ай кошкон теңим бар, капыстан калдык кезигип. Эх, сулуура кандай кегиң бар, томогум сырып учалбайм, торгойдой уям бузалбайм, эми сен эмне дегиң бар? Теңирим ай кошкон теңим бар. Эмеде негизи шарт боюнчачы, бизде ким өзүн аябай жакшы черттим, ырдадым десе, ошо өзүнө өзү кол чабат да. Кол чабып коебуз анда. Ислам, сен дагы Каныкейден башка да кимди туурайсың? Көп эле ырчыларды туурай алам. Мисалы? Үчүн Клара Алибекова. Клара Алибекова. Карап беребиз. Клара Алибекова, кандайсыз? Иштериңиз эмне жаңылык? Саламатсыздарбы? Ошол Эрмек байке, Эрмек десем жаңылышпайм. Чоң рахмат, ушул чакырып, мени унутпастан чакырып атканыңыздарга чоң рахмат. Буюрса, чыгармачылыкты дагы дагыдан алсам деп ойлойм. Кайсы ырды ырдайбыз? Дагы бир ыр ырдап коелу. «Колумдагы жүрөгүм» деген ырды аткарып берели да, өзүбүздүн чыгармалардан бири. Прям колуңдабы жүрөгүң, э? Ушундай бир колумдагы жүрөгүм жалпы. Барбы жүрөгүң? Азыр көрсөтөм да, чыгарма ырдап. Эй! Жолугууга келгеним, билгин селки себебин. Көп күн өттү, бере албай жүргөнмүн колумдагы белегим. Колумдагы жүрөгүм, сизге арнап берейин деген белек. Аппак көңүл, таптаза, таптаза, эч жеринде кири жок, кири жок. Ей, ей, ей. Ей. Колумдагы жүрөгүм, сизге арнап берейин деген белек. Аппак көңүл, таптаза, таптаза, эч жеринде кири жок, кири жок. Ей, ей, ей. Нургазы, достор, айта кетчү нерсе, бир гана ошо автокараоке чыгып гана тим болбойт. Бизди «Тамашоо Москва» филиалында кайсы команда кошулду? Жигиттер командасы. Жигиттер командасына кошулуп, оюн көрсөтөт. Андан анча мынча пародияга да жакын экен, пародия өнөрү бар экен. Анан дароо эле ошол камераны карап туруп, бир кимди турайбыз? Турай турган адамдар бар, мотивди турайлы. Туугандар, мындай да, мына бүгүн авто караокеге келип калдык. Ошо авто караокени көрүп калгыла, анан неме кылып, авто караокени көрүп, комментарий калтырып, ким комментарий калтыра турган болсо, менден бир тоннадан көмүр. Анан комментарий калтырбай, андай жиңе тийип, анан негатив жасап турган болсоң, менен тумшукка жейсиң. Короче, рахмат, мен кайт. Негедир сагынамын, жаным, сени сезилем. Көргүм келбейт мына өзүңдү. Күндөрүм ай жылдардай болуп мага сезилет. Уксам эм сенин сөзүңдү. Кусалык жүрөгүмө толуп мени кыйнады. Элесиңе мен саат болдум. Көңүлгө сенден башка эч бир адам сыйбады. Өзүңсүз дүйнө тар болду. Сагынамын сени, кыйнабачы мени, күтө берем ар дагы. Сагынамын сени, сагынбачы мени, сүйөм сени ар дайым. Күтүүгө чыдамым жок, көрүнөмүн секелегим. Таба алсамчы бир айла. Кезигип келем сага кечке чейин эркелегим. Эркелетип сени кайра. Кусалык жүрөгүмө толуп мени кыйнады. Өрт болуп сенсиз бул алам. Көңүлгө сенден башка эч бир адам сыйбады. Өксүтпөй келчи сурандан. Сагынамын сени, кыйнабачы мени, күтө берем ар дагы. Сагынамын сени, сагынбачы мени, сүйөм сени ар дайым. Рахмат. Так, кеттик. Гүлжигит Халыковду дагы Исламбек турайт экен, бир ырынан ырдап берсин мүмкүн болсо. Кеттик. Кайрылбаймын, эми жаңылышпаймын. Ким болсоң да, эч качан жалынбаймын. Күндөрүмдү сага арнап. Сүйөрүмдү даңазалап жүргөн элем бир кездерде мен. Браво! Биякта охрана да сүйлөп атпайбы, токтотупчу. Көрдүңбү, сүйлөшпөдүмбү? Орус балам, жигит калды деп атат. Кыргын кагазды көргөзсү, каныкей дедим. Агентство недвижимости «Мэйрим» предлагает полный спектр услуг по недвижимости в Москве и по Московской области. Если вы хотите сдать в аренду или снять квартиру, то, чтобы избежать проблемы осложнений, возможных при сделке с частными лицами, самым лучшим вариантом будет обратиться в агентство недвижимости. Сотрудники нашего агентства помогут вам снять, сдать комнату или квартиру, быстро найти требуемый объект недвижимости в интересующем вас районе Москвы и по подходящей вам цене. Телефоны для справок: +7 968 797 21 84, +7 915 395 09 45, +7 995 509 27 27. Ошо, Исламбек, сага чоң рахмат. Ишиңе ийгилик каалайм. Кубанычтамын таанышканыма. Кудай буюрса, сен да бир жакшы максаттар менен келгенсиң, орундалсын, буюрса. Мээрим агентство недвижимости, бул биздин өнөктөшүбүз болот. Автокараоке, бул жерде ичин окуп көрсөң болот. Эгерде кудай буйруп, жакшы бир иштер болуп кетсе, квартира алам десең, бул сонун сунуштарын айтат экен. Ак жол, силерге рахмат. Кичинекей бир чакан белектерди кабыл алып койгула. Бизде биякта Мээрим деген ошо агентство недвижимости бар. Эжекебиз Эльнура эжекебиз жана сонун батирлерди сунушташат, квартира беришет без первоначального взноса и так далее. То есть мен кубанганым, ушундай биздин кыргыздын мырзалары, эжекелер ушундай жакшы бир иштерди баштап атышат. Ийгилик каалайбыз. Биздин өнөктөштөр, ошолордун атынан, албетте, «Бир күн» деген Акбар Кубанычбековдун сонун чыгармасы, сонун чыгармалары китепте жазылган. Бул силерге. Стройматериал саткандар менен кирсеңер болот. Мээрим эжебиз, то есть Мээрим компаниясы, Эльнура эжебиз жакшы эмелер сунуштайт. Анан чарчап, курсак ачып кетсе, эми KFC жок, бирок шоколад бар да. Бабаевский шоколад экен. Мен аябай издедим 4 күндөн бери Нурбаевский таппай, анан Бабаевский таптык да. Бул сага чын жүрөктөн. Чоң рахмат. Дагы жолугабыз, буюрса. Рахмат. Сен Тамашоого кирип атып кет го. Ооба, Тамашоого кирип атам, буюрса. Все, анда 4-майда баарыңар күтөбүз Москва шаарында. Келгиле. Чоң рахмат.